2008-жылдын жайында менин жашоом таптакыр башка нукка өзгөрдү. Пекин олимпиадасында күмүш байгенин ээси болдум. Пьедесталда турганда, Кыргызстандын желеги желбирегенде, мен жашоомдогу эң жоопкерчиликтүү учур экенин сездим. Учурда мен азыр греко рим күрөшүнүн курама командасынын башкы машыктыруучусу болом. Мен үчүн бул чоң жоопкерчилик деп эсептейм. Мен өз окуучуларыма жөнөкөй кеңеш берем: өз күчүн мектеп рекетчилиги же көчө мушташтарына колдонгон спортчулар эч убакта жакшы ийгиликке жетише албайт. Сенин эң күчтүү каршылашың — бул ачууну калтыруу, агрессия жана эрксиздик. Дал ушул сапаттарды багынсаң, сен чыныгы чемпионсуң.